Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун соттук коллегиясы токтомдулар. Жапаров Садыр Нуркожоевич жөнүндөгү Бишкек шаарынын 1-Май райондук сотунун 2017 жылдын 2-августундагы жана Бишкек шаардык сотунун жазгы иштери жана административдик укук бузуулар жөнүндө иштер боюнча соттук коллегиясынын 2017 жылдын 15-сентябрындагы өкүмдөрү күчүндө калтырылсын. Жабырлануучу Каптагаевдин көзөмөл даттануусу жана жактоочу Токтосуновдун көзөмөл даттануусу канааттандыруусуз калтырылсын. Bugün nizamsızlıktan nizamsız çekim çıktı. Sebebi buna biz buga çeyinki sotluk oturumlarda ağır bir özümüzdü sözümüzdü kurcalak emas video tasmalar bilen bardık daliller bilen taktap verdik. Gelip bolgon 200 süylem söz süyledi. Muna uşlardın kana da 4 tane familiyam Jumabekov'tun, Jumabayev'tun, Kalçayev'tun, Kaçakhanev'tun, Kudaybergen'tun көрсөтмөлөрү менен далденет, ошондон күчүндө калсын деген гана сөздү айтты. Мына ушул 2 сүйлөмдүк сөздү биздин канчалаган далилдерди келтиргенибиздин бардыгы ушул 2 сүйлөм менен жок болду. Бул деген бул соттор түп тамырынан бери жоюлган сайын Кыргызстанда адилеттик болбойт деп ойлоймун. Анткени булардын чыгарган соттун өкүмү дагы, бүгүнкү токтому дагы, буга чейинки өкүмдөр да бардыгы мыйзамсыз. Жаңы жагдай боюнча сөзсүз кайрылабыз. Жаңы жагдайлар бар. Себеби буга чейинки көрсөтмө берген Жумабаев Кенжебектин видео тасмасы бар, Нарсте Калчаевдин видео тасмасы бар, Кайрат Чагановдун видео тасмасы бар, Жолдош Кожобергеновдун видео тасмасы бар. Мына Эмил Каптагаев өзү турат. Мына ушул адамдардын бардыгын көрсөтмөлөрүн алып туруп, биз дагы жаңы жагдайлар боюнча башкы прокуратурага беребиз.